Касым Тыныстанов алгачкы билимди диний мектептен алган. Шаардык Каракол Орус жергиликтүү мектебинде Агартуу институтуна окуган. Эркин-Тоо газетасынын жооптуу редактору болуп иштеген. 1927 баштап 1930 чейин Кыргыз СССР эл агартуу комиссары болгон. 1928 жаңы маданият жолунда журналды уюштурууга катышып, 1931 чейин анын жооптуу редактору болгон. 1931 Кыргыз маданият курулуш институтуна илимий кызматкер, сектор башчысы, директордун милдетин аткаруучу. Ошол эле учурда Кыргыз педагогикалык институтунда окутуучу. Касым Тыныстанов 1938 репрессиялар учурунда эл душманы деген наамга коюлуп, атылып өлтүрүлгөн. Касым кыргыз жазма адабиятын жана илимий тил таануу баштоочулардын бири. Кыргызстандын улуттук жазуусун иштеп чыгууга, асиресе араб алфавитин кыргыз тилине ылайыкташтыруу, араб алфавитин латынча, латынчаны орус алфавитине алмаштыруу иштерине катышкан. Азыркы кыргыз орфографиясынын негизги принциптерин иштеп чыгып, кыргыз тилинде туңгуч окуу китептерин, кыргыз тилинин туңгуч грамматикасын жана тил илими боюнча кыргыз терминологияны түзгөн. Касым адегенде казакча, кийин кыргызча жазган ырлары Алматы жана Ташкентте казакча чыгуучу газет-журналдарга жарыяланып, 1925 Касым ырларынын жыйнагы деген ат менен Москвада жарык көргөн. Касым туңгуч көркөм котормочу. Ал интернационалды Крыловдун тамсилдерин биринчи жолу кыргызчалаткан.